Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эфирде Ош гуманитардык педагогикалык институтунун акыркы жаңылыктар топтому менен тааныштырган Мурас телестудиясы назарыңыздарда. Көрсөтүүнү мен Кулпунай Мамасалиева тааныштырам. Алгач чыгарылыштын кыскача түрмөгү менен таанышып алыңыздар. Студенттердин акыл ордо интеллектуалдык оюну Огупиде. Чыгармачылык үй бүлөнүн коштоо өлөттү ак өргөсү. Окуу жайыбызда ата-энелер менен болгон жолугушуу уланууда. Огупинин мырзасы 2019 кароосунагы жыйынтыкталды. Окуу жайдын музыкалык педагогикалык факультетинде ата-энелер менен педагогикалык кызматташуунун учурдагы талабы аттуу жолугушуу болуп өттү. Бул тууралуу кийинки материалда. Билим берүүдөгү заманбап стандарттарга ылайык окуу жай менен ата-энелердин байланышын бекемдөө максатында уюштурулган иш-чара институттун чоң залында болуп, ага Огупинин окуу иштери боюнча проректору Каныбек Райымбеков, факультеттин эмгек жааматы, ата-энелер жана студенттер катышышты. Мында жетекчилик тарабынан окуу жайдын ишмердүүлүгү, студенттер үчүн түзүлгөн шарттар, мүмкүнчүлүктөр жана автоматташтырылган окуу системасы тууралуу маалымат берилди. Компьютер, китепкана, ашкана, спорт зал, булардын баардыгынан Кудайга шүгүр жетиштүү. Андан кийин профессорлук окутуучулук жамаатыбыздын сапаттык көрсөткүчү да жетиштүү. Демек, бул жерде бир эле нерсе бар. Сапаттуу бала окуш үчүн. Бул баланын өзүнүн эмгеги. Эгер канчалык сапаттуу база түзүп бербесек дагы, эгер бала өзүнөн бир билим алам деген кызыгуу болбосо, ал биз түзүп берген шарт эч кандай маанеге эмес. Ошондуктан сөзсүз түрдө бул жерде студенттердин, мына бул жерде отурган студенттер өзүнүн каалоосу болуш керек. Учурда окуу жай тарабынан даярдалып жаткан кадрлардын сапатын жакшыртууга өндөлгөн бул отурумда ата-энелердин балдарга көңүл буруусу, тышкы миграция көйгөйүнүн таасири, тарбия маселеси жана окутуу процессиндеги айрым кемчиликтер тууралуу талкуу болуп, келген ата-энелердин бир нече ой-пикирлери угулду. Ошондой эле институттун жетекчилиги ата-энелерди окуп жаткан балдарынын маалыматтын окуу жайдын маалыматтык сайтынан кабардар болуп, дайыма көзөмөлдөп туруусуна чакырды. 3-4 бар болуп калган студенттерге дагы бир жардам ошондой бир немелер болчу деп. Ошондой сунуштарды киргизсеңиздер, сиздер дагы талап кылсаңыздар, жок дегенде бирден болбосо экиден. Бизде бул маселе жакында эле чечилди. Мурун биз азыр АВН программасы боюнча былтыркы келгендер бар болсо, АВН багы 2 модульга бөлүнүп эле, анан модулдун жыйынтыгы менен мугалим үчүн студентке кошуп бере турган балл бир 15 балга чейин гана мүмкүнчүлүк берилчү да. Мына ошол учурда биз багы кээ бир студенттерибизди ушул 4кө жетсе 5ке жеткире албай калып атканбыз. Азыр мына 2-чи семестрден баштап АВН системасы өзгөрдү. Азыр өзүңүздөр көрүп отурасыздар, көрсөттү. Бул 3кө бөлүндү. 3 модуль менен жүргүзүлөт. Биринчи, экинчи модуль компьютерде, үчүнчү модуль бул мугалимге берилет. Мугалим өзү кандай формада кабыл алуу жолун өзү тандайт. ОЗК сурашы мүмкүн, илгеркидей билет катары, же болбосо мурунку ошол катышуу жетишүүлөрүнө карап балл кошуп бериши мүмкүн. Жолугушуунун жүрүшүндө окууда мыкты ийгиликтерге жетишкен факультеттин алдыңкы студенттерине жана алардын ата-энелерине окуу жайдын алкыш баракчалары тапшырылды. Андан кийин Алинанын апасы Жумабаевага. Келген ата-энелер балдарынын келечекте Огупиден мыкты кесиптин ээси болуп чыгаарына жана окуу жайдын окутуучулар жааматынын алгылыктуу иштерди жүргүзүп жаткандыгына баа беришип, ыраазычылыктарын билдирип кетишти. Бул окуу жайда бир гана информатика боюнча студенттерден экзамен алат экен. Ата-энелер менен биргеликте байланышы бар, сайттары бар, ошолор менен байланышып турабыз. Компьютердин жардамы менен экзамен тапшырат экен. Мугалимдер жамаатына терең ыраазычылыкты айтып кетем, өзүмдүн атыман жана ушу ата-энелердин атынан. Жолугушуу студенттердин ата-энелерге арналган концерттик программасы менен коштолуп, катышуучуларга жагымдуу маанай тартууланды. Айтиле Жамгырбек кызы, Эмир Мырзали уулу, Мурас телестудиясы. Студент мырзалардын талантын такшалткан таймаш. Окуу жайыбызда жылда салтка айланган Огупинин мырзасы 2019 кароосунагы болуп өттү. Бул тууралуу кененирээк кийинки материалда.
Иш-чара аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылына карата жигиттердин мырзалык сапаттарын, жаштардын коомдук ордун жакшыртып, улуттук аада салттарыбызды жана маданиятыбызды өз деңгээлинде калыптандыруу максатында окуу жайдын жаштар комитети тарабынан уюштурулду. Биринчи болуп чыга турган мырзабыз Жаңбай уулу Алым мырза. Атенем дайым ырымда, ырларым жатат сырымда, жаралып жарык ааламга 97 жылында. Аттайынчы, атенемдин акчачын, мейли пайдам, тийбесинчи абирок, зыян бербей, жашап өтүү максатым. Жакшыларга жанаштым да жактырдым, аяшаба мынам окум деп жатып, акырында ОГП'ге тапшыргам. Майдаланбай улуу жолду баштаган, душман келсе дайра болуп каттаган, өлүмдөн да бийик коюп намусты кыргызмын деп түйүн элине мактанам. 2002 мен төрөлгөм жазында маани берем кеңпейилдик сабырга, жалгыз агам, 3 эже мээркемин, ата энем, мугалимдер азырда. Шоламын өндөгүп жаркыраган, сөздөрдүн бербеттерин калпып алган, уулумдун келечектен үмүтү чоң, урттаган кере-кере кымыз уткан. Конкурсанттар сынактын жобосунда белгиленгендей саламдашуу, интеллектуал мырза, күч сынашуу жана таланттуу мырза деп аталган 4 тапшырма боюнча таймашышып, сахнада өз чеберчиликтерин жалпы көрүүчүлөргө тартуулашты. Сынакка жалпысынан 7 мырза катышып, жыйынтыгында 3-чү орунду гуманитардык факультетинин студенти Кубанычбек уулу Чыңгыз, 2-чи орунду математика жана компьютердик технологиялар факультетинин студенти Абубакиров Мухаммад ээлесе, башкы 1-чи орунду музыкалык педагогикалык факультетинин студенти Аппозов Алым багынтып, ОГП мырзасы 2019 наамынын ээси аталды. Ошону менен бирге жеңүүчүлөргө жана активдүү катышкан мырзаларга окуу жай тарабынан атайын диплом жана баалуу белектер ыйгарылды. Балдар чогулуп бирдиктүү даярдыкта даярданганыбыз, кыздар балдар болуп даярданганыбыз абдан кыйынчылыкка турду. Ошентсе дагы кыйынчылыкты жеңип, мына ушинтип акырында жыйынтыгында жакшы результат көрсөтүп турат. Кудайга шүгүр. Азыр толкунданып турам бир аз. Кулпунай Мамасалиева, Эмир Мырзали уулу, Мурас телестудиясы. Элибизге экөөнүн эмгеги бирдей сиңип, бир үйдүн колумтосун өчүрбөй, биримдикте жашап келе жатышкан белгилүү акын, жазуучу, драматург, манас таануучу жана көп кырдуу талант ээлери Шадыбеков Кеңешбек жана Сатиш кызы Орозбөбү ОГП'де конокто. Бул тууралуу кабарчыбыз баяндайт. Турмушуна көп максаттуу жол салган бул инсандар окуу жайыбызга келип, студенттер менен кош дөөлөттү ак үркү аталышындагы жолугушуу уюштурушту. Бул жолугушуунун максаты учурдагы жаштарга улуу муундун көрсөткөн туура жолун тандоо менен татыктуу тарбия берүүнүн багытын көздөйт. Адашкан өз бутунан кыланбаган, арыз усын эмгек менен куланбаган, учкул ойдун канатында убагын тизгиндетип турган ошол менен душман. Бейбак
ак бекемдикке көнүп алган, белемден табылганга чогуп алган, бейпайда эл ырысын алдап жеген бекер ооз сөзү менен көңүл алган. Ошол менен душман. Сөзүнө тура албаган, жалтаңдаган, чын сөздү чын өзүндөй айта албаган, жасасаң жакшылыгың жакшылыктай, кайраны жакшылыкча кайтарбаган. Ошол менен душман. Аталган иш-чаранын башында каармандардын өмүр баяны окулуп, алардын ишмердүүлүгүн чагылдырган видеоролик көрсөтүлдү. Андан соң акындардын жазган ырларынан ОГПнин жана Ошмонун студенттери көркөм окушуп, алардын сүймөнчүктүү окурмандар экенинен кабар берип далилдей кетишти. Кыдыртып кыял серебин, кылдаттык менен электеп, кылымды серпкендер эген. Кылдап салган саресеп, кыргызым менен туу туткан, кылдаган асыл денеген. Айтматов Чыңгыз деген үн, азыркы кылым чегинде, ааламга тегиз дарегөн. Мында кеченин каармандары өз сөздөрүн сүйлөп, ырларын окушуп, чыгармачылыктагы акыркы жаңылыктары менен бөлүшүп, жана бул жолугушууну уюштурууга көмөк көрсөткөн Ош шаарынын мэриясына, окуу жайдын жетекчилигине ыраазычылык билдиришти. Кечеде акындардын калемине таандык ырларды Ош улуттук драма театрынын солисткасы Эркинбаева Гүлжамал жандуу аткарып, жалпыга жакшы маанай тартуулады. Ошону менен бирге катышуучулар тарабынан кызыктар болгон суроолор берилип, жооптор алынды. Кулпунай Мамасалиева, Эмир Мырзали уулу, Мурас телестудиясы. ОГПнин коомчулук менен байланышы артууда. Математика жана компьютердик технологиялар факультетинде иш берүүчүлөр жана бүтүрүүчүлөр менен жолугушуу болуп өттү. Аталган жолугушуу институтта аяктаган адистерди жумуш менен камсыздап жаткан мекемелер менен окуу жайдын байланышын бекемдөө жана бүтүрүүчүлөрдү маалымат технологиясы коомунда компетенттүү адис болуусуна өбөлгө максатында уюштурулду. Иш-чарага Ош шаарындагы жана облустун райондорунан келген мектеп жетекчилери, билим берүү башкармалыктардын өкүлдөрү, математика, информатика мугалимдери катышып, билим берүү жаатындагы көйгөйлөр, жетишкендиктер, сапаттуу кадр даярдоодогу иш-аракеттер туурасында кеңири талкуу болду. Ошондой эле жолугушууда өкүлдөр атайын даярдалган сурамжылоо баракчаларын толтурушуп, анда өздөрүнүн эркин ой пикирлерин, сунуштарын калтыра алышты. Жаштардар тараптуу калыптанууга, билимдүүлүккө үндөгөн Акыл Ордо интеллектуалдык таймашы окуу жайыбыздын факультеттер ортосунда болуп өттү. Бул тууралуу кабарчыбыз баяндайт. Иш-чара студенттердин ойлоо чеберчилигин, дүйнө таанымын жогорулатуу жана билимдүү жаштардын чөйрөсүн кеңейтүү максатында окуу жайдын жаштар комитети тарабынан уюштурулду. Мында факультеттерден түзүлүп чыккан командалар уюштуруу тобу тарабынан даярдалган предметтик, логикалык жана аралаш суроолорго жооп берүү менен өздөрүнүн билимин сынашты. Бир киши көп кабаттуу үйдүн 20-этажында жашайт. Ал үйдө лифттик кызматын пайдаланып, чыгып түшүп отурат. Кызыгы үйгө чыгууда 18-ci кабатка чейин эле көтөрүлүп, калган 2 кабатка жөө басып чыгат. Эмне үчүн? Себеби ал кишинин бою кыска болот, лифттин ичиндеги баскычтардан бою жетпейт. 8-эле этажга жетип коет. Туура жооп азамат. Бул жерде оюндун жүрүшү боюнча айтып өтсөк, категориялар бөлүмүндө урматтуу командалар, команданын ичинен бир гана оюнчу чыгат. Өзүңүздөргө ишенген. Биринчи суроо: Сулаймантоонун мурдагы аталышы Карабухпу? Туура. Фигуралардын касиеттерин иликтеп үйрөтүүчү математиканын бөлүгү болгон сабак тригонометриябы? Туура. 9 короолду 9 адам ойнойбу? Туура. Кыз алма кинотасмасында бейтаныш кыздын ролун аткарган Наталья Арынбасарова аткарганбы? Наталья Арынбасарова аткарганбы? Туура эмес, Татыбүй Турсунбаев аткарган. 5-чи, чыгдан деп боз үйдүн ашканасын айтабызбы? Туура, туура эмес, чыгдан деп боз үйдүн ашканасын айтабыз. Кийинки Акылбердин тукуму кинотасмасында башкы каарман Карагулбу? Кайталайм, Акылбердин тукуму кинотасмасындагы башкы каарман Карагулбу? Убакыт кетти. Медицинанын эмблемасында кайсы жанардын элеси түшүлгөн? Туура. Денесине салыштырып эсептегенде мээси жоң жаныбар. Бакка. Туура эмес, кумурска. Бул бир гана командаларды кызыктырбастан, жалпы эле көрүүчүлөрдү, жалпы залды кызыктыра алды деп ойлойм. Мындан кийинки планыбызда дагы Акыл Ордону бир гана студенттер арасында эмес, мугалимдерге да өткөрсөк жакшы болотпу деп ойлойм.
буюрса ушул нерсени ишке ашырабыз. Оюнга жалпысынан 6 команда катышып, жобого ылайык 4 турдун негизинде катышуучулар мыкты чеберчилик менен берилген тапшырмаларды аткарып жатышты. Жүздөгөн студенттердин арасынан өз билим деңгээли менен тандалып, факультеттин намысын коргоо үчүн таймашып жаткан студенттер аталган акыл ордодо өздөрүнүн акыл казыналарын айгинелешип, командаларына упай чогулта алышты. Жыйынтыгында байгелүү 3-чү орунду гуманитардык факультети, 2-чи орунду колледждин студенттери, ал эми башкы 1-чи орунду Кыргыз-Россия факультети ээлеп, жеңүүчүлөргө уюштуруу тобунун сыйлыктары, диплом жана китептер тапшырылды. Бардык тайпалар, бардык факультеттер аябай активдүү катышты. Сиздерге чоң рахмат, уюштуруучуларга чоң рахмат. Ошо бардыгына ийгилик, дагы мындай оюндар көп уюштула берсин. Эралы Токтосонов, Эмир Мырзали уулу, Мурас телестудиясы. ОГП'деги акыркы жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка жаңылыктар туурасында ОГП Чекиткейжи сайтынан кабардар болуп туруңуздар. Мен сиздер менен коштошом. Кезекти Мурас телестудиясынын башка берүүлөрүнө узатмакчымын. Бизден алыстабаңыздар. Здравствуйте, уважаемые телезрители! С вами я, Табаева Аида. В сегодняшнем нашем эфире мы покажем вам настоящую студенческую жизнь. А точнее, сейчас мы находимся в общежитии Ошского гуманитарно-педагогического института. Сейчас вместе с вами мы проведем небольшую экскурсию. Какое же общежитие, если оно без строгой вахтерши? Перед тем, как войти в любое общежитие, надо спросить разрешение у вахтерши. Мы получили разрешение, можем идти дальше. Как вы уже заметили, мы уже находимся внутри общежития. Мы зашли сюда вечером, потому что именно в это время все студенты возвращаются домой, в свои комнаты, освобождаются от своих дел, от своих курсов, и начинается настоящая общажная жизнь. На каждом этаже расположена общая кухня. Сперва мы зашли на кухню и посмотрели, кто что готовит. Девушки, с которыми я беседовала там, рассказали, что каждый день они готовят по очереди. В каждой комнате составлен график дежурства. Здесь для них созданы все условия. В каждой кухне расположен кухонный гарнитур и электрические плиты. Мы сейчас зайдем кому-то, постучимся в гости и узнаем, чем они занимаются. Как только я зашла в комнату девушкам, они приняли меня очень гостеприимно. Над накрытым столом, познакомившись, начали разговор. После того, как мы познакомились, они рассказали мне, чем они занимаются в свободное время. Кто-то из них занимается ручными изделиями, а кто-то занимается спортом. Поблагодарив после общения, я покинула их комнату. Вот мы уже увидели, как живут наши милые девушки. А теперь обязательно должны посмотреть, как же живут наши парни. Я тут заметила двух парней. Я сейчас подойду к ним и попрошу разрешения, то есть смогут ли они показать нам свои комнаты. Когда мы зашли к парням в комнату, увидела, как один делает уроки, а другой беззаботно лежал в диване. Мы отлично побеседовали с ними. Они мне показали свои книги, которые читают в данное время, рассказали интересные случаи, которые случаются в общаге. А на вопрос, крадут ли они еду у девушек, когда голодают, ответили, что нет. А пока, как я ходила по комнатам, на улице собралось много народа. Прям чувствовалась веселая атмосфера. Именно в это время освобожденные от своих дел студенты выходят на улицу. Кто-то петь песни, кто-то поиграть в мяч, а кто-то просто подышать свежим воздухом и пообщаться с близкими.
Кто не жил в общежитии, тот студентом не был, ведь студенческие годы – самая прекрасная пора в жизни человека. Именно это время наполнено самыми интересными и незабываемыми событиями. Особенно интересная и увлекательная студенческая жизнь у тех, кто живет в общежитии. Там столько друзей и интересных событий. В этой общежитии созданы все условия для каждого жителя. Камеры наблюдения, что позволяет студентам чувствовать себя свободно и безопасно. Компьютерные кабинеты, где студенты пользуются бесплатным интернетом, библиотека и читальный зал. И на этом наша небольшая экскурсия по общежитию подошла к концу. Спасибо, что были с нами. Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен. Назарыңыздарда Ош гуманитардык педагогикалык институтунун Мурас телестудиясы пайдалуу кеңеш рубрикасы. Биз бүгүн сиздер менен адам баласынын жашоосунда көзгө көрүнбөгөн, биз анчейин маани бербей жүргөн зарылчылыктар, тагыраагы мүмкүнчүлүктөр тууралуу сөз кылмакчыбыз. Биз менен бирге болуңуздар. Биринчиси эрте жатуу. Эрте жатуунун денеге да, жанга да пайдасы зор экени туурасында окумуштуулар да, дарыгерлер да айтып жүрүшөт. Организмге кечки саат 22:00дөн таңкы саат 5:00гө чейинки уйку пайдалуу болуп, 8 сааттык уйку нормалдуу эсептелет. Ал эми уйкунун эрежеси бузулган адамдарда инсультка кабылуу тобокелчилиги көбүрөөк келип, нейрондор зыянга дуушар болуп, жыйынтыгында эс тутум начарлап, иммунитет ылдый түшүп, денебиз баткарый баштайт. Андан сырткары уйкусуздук организмди чарчатып, аппетиттин жогорулашына алып келет. Бара-бара адам салмак кошо баштайт. Адистер уктоонун алдында 1 саат мурун уюлдук телефондон алыс болууга кеңеш берет. Антсе деле биз буга кош мамиле жасап, уктоо алдында уюлдук телефон менен интернетке түн жарымына чейин олтурууну адат кылып алдык. Экинчиси эрте туруу. Эрте туруп жаңы жашоого бет алуу. Таң жашоонун башталышы, улануусу, таң менен учурашуу, алдыдагы күндү жаркын маанай менен тосуп алуу. Эрте туруу ийгиликтүү адамдардын адаты экендиги эле, эрте туруу канчалык жемиштүү экенинен кабар берет. Атактуу жана ийгиликтүү инсандар Брайан Трейси, Маргарет Тэтчер, Ник Вуйчич, Джеки Чан жана башка көптөгөн инсандардын эрте тургандыгы баарыбызга белгилүү. Сиз да эрте туруп жашооңузду өзгөрсөңүз болот. Эс алуудан тышкары максатсыз уйку бүт денеге зыян. Булчуңдар бош болуп, тери чыйрактыгын жоготуп, кыймылсыздыктан улам денеге туз уюп, омуртка оорулары пайда болот. Ал эми кеч туруу эс алдырбай эле чарчатат. Андан улам ал күн ыкшоолук менен көңүлсүз өтөт. Үчүнчүсү жөө басуу. Ден соолуктун чың, дененин чыйрак жана кыймылдын тың болуусунун сыры жөө басууда. Жөө басуу тең салмактуулукту кармоого көмөкчү болгон булчуңдарды бекемдейт. Жана стресс болгон учурда адамдын канын кызыткан адреналин жана кортизол гормондору жөө басып сейилдөөдө сарпталат. Ошондой эле мээнин иштешин жакшырткан жана маанайды көтөрүүчү эндорфиндер иштелип чыгат. Нерв тутумуна 5 мүнөттүк жөө басуу да чоң пайда экенин америкалык окумуштуулар белгилешкен. Келгиле, жаратылышыбызга ылайык туура, жеңил жашоого кайталы. Эрте жатып, эрте туруп, жөө басып, ден соолугубузду чыңдап, жашоонун рахат бактысын сезип, максатыбызга карай жашайлы. Биздин бүгүнкү кадамыбыз эртеңки келечегибиз. Сиздер менен мен Хадича Дөөлөтбек кызы болдум. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.